талапкерлердин жандоочулары эгерде Атахан Мадумаров президент болуп калса эмне болот деген суроолорду берип аттым да мен. Десем, көбү сизден коркушат экен да. Эгерде биз Атахан Мадумаров президент болуп калса анда биз өлдүк деп атпайбы? Эмне десе мындай ошону эмне себептен мындай болушу? Коррупция өлөт да, ошондо өлөт да алар. Коррупция өлсө эле өлөт да алар. Алар себеп мындай кетменче оокат кылып аткан жок да. Мына шаарды караңызчы. Керемет машиналарды 18-19 жаштагы кыздар айдап алып, урган бойдон кетип баратат. Ошолор тамекеге берип коллору жору болдубу? Же кетменчи чабышты. Эмне болду? Кайдан алды? Баары түшүнүктүү да. Мына биз суктанганды жакшы көрөбүз да, кемчонтойбуз. Карагылачы Өзбекстанга кандай керемет президент келди. Мирзиёев келип баарын ордуна коюп атат. Прокуратура эмне кылып атат деп. Карагылачы Путин эмне кылып атат деп. Айылынайын өзүңдүн араңда жүргөн Путиндер, өзүңдүн араңда Мирзиёевдер жүрөт. Эмнеге ушундай кемчонтойсуң сен? Эмнеге мындай оорукчансың? Жүрөт. Алардан мүмкүн ашса ашар кем кылбаган азамат жигиттерибиз, кыздарыбыз бар.